Аллахым, ушу Фатима менен Нурлан таксырдын никесин берекелүү кылгын, узагынан кылгын. Аллахым, ушу эки жашка, Аллахым, махаббат бергин, арасында махаббат бергин. Амин. Аллахым, ушу эки жаштын никесин, Аллахым, бекем кылгын. Иншалла, эки дүйнөнүн жакшылыктарын насип кылгын. Аллахым, ушу эки жашка, иншалла, көптөгөн, иншалла, жакшы жакшы нерселерди насип кылгын. Аллахым, ушу эки жашты, Аллахым, өзүң сактагын ар кандай жаман көздөрдөн, жаман сөздөрдөн, куру дооматтан, нифактан, күпүрлүктөн, ширктен, шайтан жиндердин шарынан сакта. Бисмиллахи рахмани рахим. Биринчи кыздан сурайбыз. Нурбек кызы Фатима Аманкан уулу Нурланга өмүрлүк жар болууга өз макулдугуңузду бердиңизби? Бердим. Бердиңизби? Бердим. Бердиңизби? Бердим. Уктук, а? Ооба. Машалла, рахмат. Эми Нурбек таксырдан сурайбыз, эми Нурлан таксырдан сурайбыз. Аманкан уулу Нурлан таксыр Нурбек кызы Фатиманы өз ак никеңизге кабыл алдыңызбы? Кабыл алдым. Кабыл алдыңызбы? Кабыл алдым. Кабыл алдыңызбы? Кабыл алдым. Мына, аманатты кабыл алдыңыз. Мына, күбөлөр укту, Алла Таала өзү уктурат, мына, биз да уктук, машалла. Эми, туугандар, ижабы. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Сен эмесби? Махр. Махр калыңа алтын мүлктү, никенин баягы шарапаты айтсаңыз. Любойбу? Любой. Ооба. Айфон. Айфон, о, мынеке. Даярмын, айфон 16 Pro Max Бересизби? Сатып беремин, даярмын. Качан алып бересиз? Жакын арада. А, болду, жазсаң, иншалла, жазып коеюн, айфон деп, мобайл деп. Зато невестам 19да, от нее ничего не жалко, 19. Машалла, өз бактылуу болгула, иншалла. Рахмат, жакшы. рахмат. Эми иншалла, ана, альхамдулилля, никеңер ошол жанагы ижап кабыл болду, махри чечилди. Азыр кутбасын окуймун, анан башка лекция, баян баян айтыштын кажети жок, туурабы? Аны угуп жүрөсүңөр, билесиңер, кандай мамиле кылыш керек, аялга кандай мамиле кылыш керек, аял өзүнүн милдетин билиш керек, эркек дагы өзүнүн милдетин билиш керек, билесиңер да, иншалла. Саллаллаху алейхи ва саллям وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأمته أجمعين. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ар жагын өзүңөр, иншалла, жазасыңар. Белки калың элге чоң тойду, свадьбаны жайында эле күжүмдөп беребиз. Болду, иншалла. Аллах кабыл.